Техника өнүккөн заманда балдардын китеп окууга кызыгуусун арттырууда алгач анын ата-энесин өрнөк катары көрсөтүүбүз учурдун талабы. Андыктан энелердин билим алуусу маанилүү. Мындан улам Горький атындагы орто мектебинде буга чейин да Капыр Мадеминовдун энелер мектеби долбоорунун алкагында эң мыкты үй бүлө, эң мыкты ата-эне жана башка конкурс семинарлар байма-бай уюштурулуп келген. Натыйжада окуучулардын билим сапаты жогорулап, тарбиясы жакшы жакка өзгөргөнү байкалган. Бул энелер мектеби биз үчүн жаңылык эмес. Анткени энелер мектеби 4 жылдан бери өтүп келе жатат. Мен өзүм дагы тарбия завуч болуп иштеп жүргөн күндөрүмдө жана энелер мектебинин координатор болуп шайланып, энелер мектебин өтө жогорку деңгээлде уюштуруп, ар кандай иш-чараларды өткөрүп жүргөн күндөрүм болгон. Негизинен мыкты эне конкурсун өткөрдүк, биргеликте китеп окуйбуз деп өткөрдүк. Ар кандай конкурстардын натыйжасында энелерди биз мектепке тарта алдык деп айтсам болот. Иш-чаранын негизги максаты балдардагы бардык жакшы сапаттардын көпчүлүгү энелерден өткөнүн эске алып, айыл жериндеги энелерге үй бүлөдө балдарды мектепке даярдоо, акыл эс адеп ахлак тарбиясы жөнүндө алгачкы педагогикалык маалымат берүү. Саамалыктын жүрүшүндө атайын чакырылган тренер Азадар Рзыбаева бала тарбиялоодогу эври энелеринин 5 эрежеси жөнүндө суроо жооп аркылуу талкуу жүргүздү. Баланы тарбиялоодогу 5 эреже жөнүндө сиздер менен маектешели. Еврей менен балдарынын өз алдынчалыкка болгон аракеттерин ар тараптан колдошот. Биз бүгүн Алга айыл өкмөтүнүн Горький орто мектебинде эне окумайынча бала окубайт деген темада семинар тренинг өттүк. Көрсө биз энелер көпчүлүк каталат кетирет экенбиз. Бала тарбиялоодо, билим берүүдө биз ушул катаалчылыктарды алдын алуу, айынан кантип жойсок болот деген темада энелер менен жакшы сабак өттүк. Иш-чаранын жүрүшүндө энелер тренер менен баарлашып учурда санариптештирүү заманындагы бала тарбиясындагы кемчиликтер, көйгөйлөрүн айтышып мугалимдер жана атайын адистен кеңеш алышты. Биз энелер мектебине келип окуп, билим алып, балдарыбызды тарбиялап жатабыз. Ушул учурдан пайдаланып уюштуруучуларга терең ыраазычылыгымды билдирип кетем ата-энелер атынан. Энелер мектебине мен келип окуп, өзүм билим алып, тарбия алып, мен үйгө, үй бүлөмө болгон балдарыма болгон биримдигим, ынтымакчылыгым, балдарым менен биргеликте достошуп, биз бири-бирини сыйлап, урматтап келе жатабыз. Балдар алгачкы тарбияны үй бүлөдөн, андан соң бала бакча, мектептен алышат. Андыктан өспүрүмдөрдүн туура нуктагы тарбия, сапаттуу билимге ээ болуусу үчүн энелер менен мугалимдердин биргелешкен иш аракети натыйжалуу болоорун айтышат. 4 жылдан бери биз ар бир окууларга катышып, өзүбүз үчүн керектүү билимдерди алып, балдарыбызды кандай тарбиялоону үйрөнүп жатабыз. Бул энелер мектебин негиздеген Капыр Мадаминов агайыбызга терең ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Анын китебинен мен өзүм «Ата энелер сиздер үчүн» деген китепти окуп чыкканмын. Тынбай бул китепти кайра-кайра окуп, балдарымды ушул китеп негизинде азыркы учурда тарбиялап жатамын. Эзелтен кыргыз элинде бала тарбиясына өзгөчө көңүл бөлүнүп, башкы орунда өспүрүмдөргө руханий, адеп ахлактык тарбия берүү болгон. Мындай жагдайды кылым карыткан кыргыз макалдары өз доорунун ар тармактуу илимпоз, ийгиликтүү инсандары ырастай алат. Учурда ааламдашуу доорунда инсандын руханий, адеп ахлак жагынан аксап жатышын адистер белгилешет. Мындан улам президент Садыр Жапаровдун инсандын руханий, адеп ахлагы жана дине тарбиясы тууралуу атайын жарлыгы чыккан. Бүгүнкү иш-чарада жарлыктын алкагында уюштурулган. Белгилей кетсек, Алга айылындагы Горький атындагы орто мектеп тегинде учурда 650 окуучуга 39 мугалим билим тарбия берип келүүдө. Рахима Убайдуллаева, Бермет Манасова, Куштар Абдыкаар уулу, Алтын Бешик жаңылыктары.